biz ekoda almashtirib edik. Birinci bir ekliste de öteki ettik. Manas eposunun doğru de. Ekincisi mizan boyunca. Manas eposunun doğru boyunca Galatasaray'da pek bir şöyle tegin aydık etti. Akayev'in çaylığı mezgirine gerek olup alıp, o şöyle tuş gelip, alın min yıldırın ötkörü geldiğin, buna biz tarçılarda göğü olmamız. Sebebi, Manas eposunun min yıldırın ötkörü için akademiyaga, negiz belgile degende, akademiyan negiz belgen, көп пикирлер эске алынган эмес. Кийин ошол эле Ош шаарынын 3000 жылдыгын өткөрүп атканда Манас эпосунун 1000 жылдыгы кандай белгиленип калганын ошол мезгилдеги академиянын вице-президенти академик Посук айтып алган. Айтып алганы мындай болгон. Биз Ош шаарынын 3000 жылдыгына да каршы чыкканбыз. Бул дагы далдениш керек деп. Ошондо тарыхчыларга айткан, тарыхчылар эми унчук байлоо болгулачы. Мына түндүккө Манастын миң жылдыгын өткөрүүгө уруксат берип коеюн, түштүктөн эле таарын атат, аларга Оштун 3000 жылдыгын өткөрүп бергенге уруксат берип коебузчу деп. Мына ошондой мамиле жасашкан. Манасты түндүк түштүк деп бөлүү эч качан мүмкүн эмес, и Ош шаарында. Академиянын вице президенти академик Постун ошол мезгилде айткан пикири. Мына эми ошондой жыйынтык чыгарылды. Андан кийин Манастын мынабул эпопеясы, бул доору жөнүндө оюңарды айтып эле деп атпайсыздарбы? Бул боюнча биз мурас фондусу мына кытайлык окумуштуулар менен тарыхчылар менен өтө тыгыз иштешип, бул маселени Кытайдын ошол эски Кытай тилин билген архивтерде иштеп аткан Кытай тарыхчыларына дагы бул маселени койдук. Ошол жердеги тарыхчылар, ар бир доор боюнча иштеп аткан тарыхчыларга Манастын доору боюнча да көңүл бургулачы дедик. Азыр Манас жөнүндө биз архивтерден сүрөттөрдү таптык деп бизге ар кандай нерселерди алып келип атат. Ошолор туурабы, туура эмеспи, силер ошону бир дагы тереңирээк изилдеп, далилдеп бергиле, чынбы же чын эмеспи ошону дагы айтты. Азыр буюрса Манас эпосунун дооруна байланыштуу архивтик бир маалыматтарды терең изилдеп аткан кытайлык биздин тарыхчы кесиптештер ушуга өзгөчө көңүл буруп атат. Эгерде силер ошол архивтен чындап карагыла, ошол доордогу каармандарга тиешелүү окуяларды карагыла, кокустан бир архивтик чоң бир ачылыш табылып калса, анда силер жанагы Шлимандын Трояны тапкандай бир чоң бир билдерлик тарыхта жаңылык киргизесиңер. 35 жаштагы Сунхау деген бир тарыхчы жигит азыр Манас менен ооруп калды. Манастын ушаңгыз тилинде, Кытай тилинде чыккан бүтүндөй варианттарды окуп чыкты. Дагы таап бериңиз деп атат, барган сайын ошого биздеги англис тилиндеги китептерди алып барып берип атат. Ушунчалык ооруп атат, баягы ар өзү каракидандар доорун изилдейт, ошо каракидандар дооруна дагы окшош кетип атат дейт. Мен айттым, Манас каракидандардын дооруна дагы, Чыңгыз хандын дооруна дагы, андан мурунку доорлорго дагы бүт баарына окшош. Бирок ошого Манас бул тарыхка тыган эскөөкөгө бүт баарын изилдей берди. Өткөндө барып Кытайда Смясан билесиңер да, кыргыздар тууралуу эң алгач өзүнүн тарыхына киргизген шилтизге киргизген Смясан тарыхчысы. Мына ошол Смясандын Смясан изилдөө институтунун директору менен Смясан жашаган Ханчинг шаарынын мэри менен спикери менен сүйлөшүп, бейтине чейин барып ошондо дагы маселе койдук. Смясан өзү генерал Лилинди көчмөндөргө кетип калды деп император патша күнөөлөп өзүнүн жыйынын айтып чыкканда Смясан ошого каршы чыккан экен. Лилин балким туура кетти, мен тарыхта кандай болсо ошондой жазам деп, ошон үчүн Смясанды Кытайдын патшасы өлүм жазасына буйрутту Лилинди коргогон үчүн. Ал Лилин, генерал Лилин бул Манас эпосунун бир кичинекей бир бөлүгүн, ошону бир мындай бир божомолду жараткан өзгөчө тарыхый феномен. Кыргыздарга келип ал Алмамбеттин жанагы образын бизге кадимдей жараткан элести калтырат. Кытайлардан келип кыргыздарга келип, кыргыздарга ошол көчмөндөргө кызмат кылып туруп алган. И ошолорго дагы айттым, ошол Смясанды Лилин үчүн өлүм жазасына буйруп, бирок мен мына тарыхым аягына чейин бүтөйүн, уруксат бериле дегенде өлүм жазасын бир гана жазалоо менен алмаштыруу мүмкүн болгон экен ошол мезгилде. Бычуу, кастрация. Смясан мени бычкылган да,
Мен өзүмдүн тартымды бүтөйүн деп ошол макул болуптур. И ошол жерде түрмөдө отуруп алып, жанагы чизди дегенден кийин ошондо бүтүргөн. И андан кийин менин уруп туугандарыма коркунуч келбесин деп туруп, өзүнүн баягы урпактарына айтып, менин фамилиямды алып жүргөйлө. Деген үчүн Смесандын айына барсам, фон Тон деген эки фамилияда жашаган эл бар экен, 77-чи фон мууну. Бирөөсү Фон, бирөөсү Тон. Кытайдын кайсы жери? Кытайдын Ханчин шаарынын. Сиянь шаардан бир 253 километр ар жакта. Мына ошол баягы доорун айтып атканда, ошон үчүн мен тиги Смесан тарых изилдөө борборунун жетекчисине дагы айттым. Ушул боюнча изилдөө аткан эки факультеттин декандары менен жолугуп аларга дагы айттым. Бул Смесандын баягы өмүр баянынын өзү чыгармасы бизге келечекте тарых деле эмес, манасыбызды изилдеткенге дагы чоң бир пайдасы тиет. Ушундай терең биргелешип изилдейлечи десем, алар макул болушту. И келечекте бул багытта дагы Манастын доорун изилдөөгө мындай мүмкүнчүлүк ачылды. Кыргызстанда ошо Смесан борборун ачууга мындай келиштик. И Смесандын эмгектерин Лилин боюнча, кыргыздар боюнча, көчмөндөр боюнча эмгектерин бүт баягы алар бизге даярдап берет. Биз аны буюрса каражат тапсак, кыргызчасын которуп бул жактан чыгарабыз. Демек, бул доор боюнча биз ошол кытайлык окумуштуулар менен жакындан иштеш атабыз. Балким ушул жерден дагы бири Кытай бул Манас эпосунун доору дагы бир аныкталып калышы мүмкүн тарыхый жактан. Бул эми келечектин иши. И буга мындай кытайлык тесттештерибизге дагы рахмат. Булар бизге мамлекет тарабынан бир тыйын бөлүнбөсө дагы президент көңүл бургандыгы үчүн азыркыга чейин бекер иштеп атат. Алар тарткан жаңылыкты которуп тетти чыгартууга биз каражат таап атабыз, азыр ошону издеп атабыз. Ошон үчүн мына Манастын доору боюнча буюрса күзүндө конгресс боло турган болсо, ошол кытайлык ошол окумуштууларды чакырсак, өздөрүнүн жакшы бир ой пикирлерин айтып берет. И андан кийин мыйзам боюнча мыйзамга катуу эле жазыш керек. Мыйзамды ким кабыл алды? Депутаттар кимдер азыр? Депутаттар Манаска түшүнбөгөн акчалуу олигархтар. Алар акчалуу олигархтар Манаска тиешелүү жанакындай кандай ичимдик болобу, ыплас иштер болобу, жок биздин акчабызды, бизнесибизди коргоп бергиле десе, бардыгын коргоого даяр болгон депутаттар ошондой мыйзамды кабыл алып беришкен. Азыр дагы ошондой болуп калышы мүмкүн, ошон үчүн бул жерде жана жакшы ой пикирлер айтылып атат. Мына көп токтолбойм. Ушул жагынан келгенде Манасты тазалыгын коргоп калганга, ошондой баягы Манасты түшүнбөгөн депутаттардын түшүнбөгөн мыйзамды кабыл алганга келгенде биз дагы мындай колдон келген ой пикирибизди айтабыз. Рахмат.